Так, могу туягынан кармап турасыңбы? Ооба. Туягынан кармалып турат. Ушундай турганда туягынан биягы 1,60 ровно экен да. Ровно 1,60. Мына капсен саудагы түз эле кармалып турат мына. Ооба. Биягы мен басып коеюн, биягы көтөрүлүп турган жок, мына басылып турат. Жигиттер, 1-2 саат мурда видео чыгардым эле. Түшүнбөөчүлүк. Түшүнбөөчүлүк болуп калыптыр. Түшүнбөөчүлүк болуп калыптыр. Ошол агам өзү комментарийлерге ар жака жаза берет ага. Анан агам окуп алып, бир капа болуптур. Кайра башынан тартып чыгарып коелу деди эле, мен кайра келдим. Жашы канча эле аттын? Кайра башынан. Жазга пышты. Жазга пышты, э? Ооба. Бул мына минги жөн эле жетелеп тарттык эле, бул минги эмес деп баардыгы жазган экен агам. Минги просто жана бир экөөсүгө жаз, бир экөөсү сүйлөптүр. Бу тарбиясы жок дегенимиз себеби бул аз минилет, ат минилбейт, үйдө турат. Эми тарбиясы бар менен тарбиясы жокту деген себеби бу. Тарбиясы бар деген күнүгө минилген, кулакка чабылган, бул андай эмес. Жөн эле минги. Бир айда жөн минги. Бир айда бир минсем минем, минбесем жок. Убактым жок ошого. Жана бир экөө түшүнбөгөндөр жазып жүрүптүр ардекени. Майли. Ушул чыгабы эле, ушул мындай беле, андай беле деп. Бою 1,60 экен, э? Бою ровно 1,60. Агам айтат, бою келип көргүлө дейт. Бою 1,60 чыкпаса, атты бекер көрөм, алып кеткиле дейт мына. Ооба. Каалаган мына. Ооба. Мына азыр өлчөп көрсөттүк силерге. Нары бери бастырып коюң бир. Көптөн бери минбеген үчүн өзү көрсөтүп атат да. Ооба. Бул мингенге деле кол тийбейт муну дейт мына. Нары бери бастырып көрсөтүп койсун. Мына жанар. Көп минилбеген болуп атат. Мунун акчасын дагы бир жолу айтып коюң эми, бая эле айтканбыз өзү. Дагы бир. Акчасыны бая айтсам ар ким ардеке деди. Ооба. Өтө жакын кылып айтам. Жармаштырып 140 миңге берем. 140 миңге бересиң. Ооба. Андан кеми болбойт. Андан кеми почти болбойт. Почти азыраак. Совсем азыраак экен андан. Өтө жол киресиге чыгарып беришим мүмкүн. Ооба, жол киресине чыгарып беришим мүмкүн дейт мына 140 миң дейт. Жакын кылып айт. Ооба, жана айттык эле 160 миң кеми бар деп алысыраак айттык эле. Нары бери жөн өзүнүн басымында бастырып коюң да. Жөн өзүнүн басымында бастырып коюң. Буттарын кадам шилтегендерин. Мына туугандар, 1,60 бою чыкпаса, мына ушул атты берем, алып кетөлү, кел өлчөгүлө дейт мына. Комментарийде 10 миң адам көрсө, 10 миң адамдын 10 миң кыл өзүнүн ой пикири болот. Ошого менин колум тийип калат, тийбей калат аны окуп неме кылып тазалап койгонго, сортировка кылып койгонго. Ошондой болгон. Жаш өспүрүм майга пышты болот, э? 3 жашарга толот май. Майда 3 жашка толот мына. Ошондой болгон. Агам мына бир айда бир жолу эле минем дейт, атайын бир колум бошоп калганда эле бир минип калбасам, а так өзүм мына минги. Минги. Бишкектен келген, 10 айлыгында Бишкектен келген. Агам мына 2 жыл кармады муну. Ага, дагы бир кошумча сөздөр барбы? Кошуп коюп неме кылып отурган? Жок, кошумча жок, ушу атты келип көрсүн. Атты келип көрсүн, э? Ооба. Кызыккандар болсо келип көрсүн. Бизде ушу биз улакчы эмеспиз. Улак чаппайбыз. Атты жөн кызыгып кармай багабыз. Кызыгып атты багып кармайбыз. Ошо 3 жашар, 4 жашар кылып сатабыз. Эми раса тарбиялай турган малы келди. Катты кол улакчы адам алып тарбияласа, атта айып жок эч кандай. Дени башы бар таза, жок, таза, аппетити бар жакшы. Жогу зор. Ошого просто биз атты айнытып коюп деп ушу жашка алып келип туруп сатабыз биз. Потому что өзүбүз улак чаппаганга жараша. Мынакей жигиттер, тиштерин дагы. Ага, анда 140 миң жабыштырып айттык, а башына. Жол киресине коюп беребиз, э? Мына турган турпатын. Мен телефонун жазып кетем, туугандар. Каалоочулар агама чалып кайрыла беребиз. Тынч болгула, бар болгула. Ассалам алейкум барыңарга.